Күнөксө болсун. Үйгүзгө дей келейк. Бүгүн 3 март Георгий күндө. Сиз жаңылыкларны кезүлүү берүүнө карайсыз. Аны билесизби мен Апшалан Сакинат Шагырей этеми. Кабардым алкарны Роспотребнадзор управлениясы билдиргенге көрө, бүгүнлүктө республикада кесекледен ауырган адамдардын саны азайганды. Өткөн айда 14 жылдары болгон Сабиленин ичинде бу аурудан кароосуз болгонлардын саны өскөндү. Ол себептен 22 февральда окуу лебле Саби сатланып, бир калым заманга ишлеүн токтоткандыла. Бүгүнлүктө бул болумга караганда кесекледен ауруганлардын саны биттеп адамдардын ичинде да аз болгонун белгилейди. Алай болгонлукка Нальчик-Приозерск районунун 24 окуу үйлөрүнүн ишлерин 2 жылдан бардырууга дейдили. Республикада өткөн жыл 400 артык туар малга түрлү аурулардан дарман салгандыла, деп билдиреди кабартым Малкарны ветеринария управлениясы. Ала булмаганалы жумушну кайры былай эт саткан адамдардын ишлерин чырмаусуз этерге болушадыла. Жайлыкка чыгарган жерлерин да керектүүсүнчө карайдыла. Дагы да анда башка малланы да курайдыла. Аланын ичлеринде малланын сабыкларын тенткен ызда жаңы мадарланы да белгилейдиле. Россияны билим берүү министерствосунун пресс арасы билдиргенге көрө, 2015 жылда кыралыны бийик билим берген окуу үйлөрүнүн бюджет жерлерин 16%ге көтөрүлүктү. Бу түрленүүле кыралыны окуу берген законуна көрө, ар 10 000 адамдан 800-үнө бюджет жер берилерге керектүүсүн белгилейдиле. Андан соро да бул жумушну бийик билим алгандан тышында бакалавриат, эми специалитет деген усталыкканы алууда маанасы улууду. Россия атлы телевидение каналда улуу жаңылыкла болуктула. Телевидение орус географиялы жамаат каумла бирге тамамланган энциклопедия деген проектни көргөстүрүктү. Аны үсүнен медиахолдингнин пресс арасы билдиреди. Жаңы программада кыралынын сейирлик жерлерине карарга амал болукту. Бул видео материалыны азырлаганла бир жылдын ичинде Россияны башка жерлеринде болгандыла. Былай ишле мындан арасында ар жылдан бардырылыктыла, деп билдиреди телеканалдан. Кабарды малкарны бек жаш артистлеринин бири кабардоокланы Мурат кесини Мурат Кабардоков музыка для оркестра и струнного квартета деген ишин чыгарганды. Аны үсүнен Адык Милен фотону пресс арасы билдиреди. Мурат Кабардоков жаңы чыгармасын маэстро Юрий Темиркановну болушлообула жазганды. Аны иши 3 улуу бөлүмгө үлешинеди. Бүгүнлүктө ол жаңы музыка чыгармаларын жарыштырууда тыңылып иштейди. Жаз башы чемпионат башланырны алында Кабарды малкарны топ оюнунан Спартак Нальчик каумы үрөтүү карау ишлерин Нальчик өткөрүлүктү. Аны үсүнен футбол каумунун пресс арасы билдиреди. Аланы бул акылга республикада хабанын жылылыгы бул керекли амалы куралганы келиштиргенди. Топ оюн үрөтүү ишлери Нальчикте 15 мартка дейин бардырылыктыла. Эске түшүргенде алар Россия чемпионатынын 1 бөлүмүндө 4 жерин аладыла. Эрешүүлөрүнүн 2 кезүү 22 мартта башланырыкты. Аны бул берүүбүз бошола да акырында күнү халынан билдирүү. Сау калыгыз. Бүгүнлөрдө республикада күнү халы түрлөнүп түйүлдү, деп билдирели күнү халына караучула. Зольск районунда 3 градуска дейин жылынырыкты. Миңетау тересинде күндүз 4 градус суукулук болукту. Тырнаузда күнү халы 1 градуска дейин жылынырыкты. Баксанда Чекемде, Нарткалада хава күндүз 6 градуска дейин жетерикти. Прохладно Абламай районунда термометр 9 градусун көргөстүрүктү. Терклескен районунда да хал түз алайды. Кашкатауда термометр 3 градус жылыкны көргөстүрүктү. Нальчикте күндүз 7 градуска дейин жылуу болукту, дейт эле күнү халына караучулар.